Көтөрүп адам көңүлүн, күлкүгө чулгап өмүрүн, керемет жансыз атаке, кыйлага жетсин өмүрүң. Уул үчүн тартат убайым, ушуну даңктап турайын, аталар бейиш туткасы деп айтыптыр Кудайым. Жаңылсам, оңдойт кадамым, жайнаган асыл адамым, кадырын билип жүрөлү карааны бийик атанын. Баарын бирдей кечирдиң, ата. Эң чырайлуу сөздү ата энеңе сүйлө, эң чырайлуу кызматты ата энеңе кылгын, эң чырайлуу мамилени ата энеңе кылгын, эң чырайлуу тамакты, эң чырайлуу кийимди ата энеңе, кийин анан сен коногуңа, кийин анан досуңа, кийин анан шефиңе, кийин анан башка бирөөңө, классташыңа, курсташыңа. Биринчи ата энең. Биз азыр кандай? Досум деп ата энесин нааразы кылгандар, шефим деп ата энесин нааразы кылгандар, классташым деп, аялым, катыным деп ата энесин нааразы кылгандар. Шарият болбойт. Сизди ким төрөдү эле, ким чоңойтtu эле? Сиз каяктан келдиңиз өзү? Бир ойлонуп койбойсузбу кичине? Көп эмес, бир аз эле оюңуздан жүргүзүп койсоңуз. Ата эне капыр болсо дагы, Куранда Алла Таала айтат, капыр болсо дагы ата энеңе жакшылык.